Göz adam balasının sezi organlarının en negizgilerinin biri. Gözdün jabırkaşı öz uagında dargelerdin karoosunan ötpösö же дарыланбаса, анда көрүүсү начар же соқур болуп калууга алып келет. Жалабат облустук клиникалык бөлүмү көз ооруларынан жабыркаган бейтаптар эң көп кайрылган жай. Биздин көз оорулар бөлүмү 25 терабайтка ылайыкташтырылган. Бизде азыркы учурда багы кан тоорусу деп коет, кан диабети. Ошондон келген осложнениялар көбүнчө көйгөн ушул оорулар, катаракта, глаукома, анан кийин жанагы көздүн багы рефракция деп коет, багы алысты начар көрүү көбүнчө бул жаш балдарда кезигип атат. Аталган бөлүм 2018 жылдан бери Кызылай коомунун Кыргызстандын түштүк областарынын аярлуу коомчулуктарында офтальмологиялык кызмат көрсөтүүнүн сапатын жана жеткиликтүүлүгүн жакшыртуу долбоору менен кызматташып келет. Бул жолу долбоордун алкагында бөлүмгө көздүн УЗИ аппараты алынып келинди. Буга чейин облустук клиникада мындай аппарат жок болгондуктан, айрым көз ооруларынын дартын аныктоодо аларды жеке менчик клиникаларга жиберишчү. Эми ал маселе да чечилди. Аппаратты иштетүү жагында алдын ала кызматкерлер сыртка чыгып, аны колдонуу шарттары боюнча билим алып келишкен. Бул иштери да долбоор алкагында ишке ашып келет. Швейцариялык Кызыл Крест коомунун финансылык колдоосунда Кызылай коомторунун аткарып жаткан көз ооруларын алдын алуу долбоорунун алкагында алып берилди. Бул аппараттар азыркы замандын талабы. Себеби буга чейин бул областтык клиникалык ооруканада жок болчу бул аппараттар. Кандай жетишпеген жактар бар деген билген айтканда бул жактан сунуш түшкөн. Ошол сунушту канааттандыруу үчүн быйылкы жылы ушул долбоордун алкагында ушул аппараттар көздүн УЗИ аппараттары алынып берилди. Мындагы дарыгерлердин айтымында эми бөлүмгө лазер менен операция кылуучу аппарат гана жетишпейт. Аны алуу жагынан мамлекет көмөктөшсө, адистерди окутуу жагын Кызылай коому колго алабыз деген убадада турушат. Бул медицина тармагындагы тейлөөнүн сапатын жакшыртуу аракетинде. Рефрактометр, тонометр, шелевая лампа ошол көптөгөн аппараттарда пайдаланылат. Жумагүл Закир кызы, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.